بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мекендештерим, урматтуу Аллах жолунда болгон менин сүйүктүү бир туугандарым, жараткан Аллах табарака ва таала баардыгыбызга Аллах тааланын тынчтыгын, өзүнүн тынчтыгын, берекесин, рахматын берсин деп саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сөзүмдүн башында Кыргызстандагы ар бир мусулман бир туугандарыңыздардын атынан, ошондой эле бүгүн убактылуу муфтинин милдетин аткарып жаткан Максат ажынын атынан саламын жеткизип, андан кийин, урматтуу мусулман бир тууган, сиздер менен бүгүнкү темабыз, Кудайым буюрса, Аллах табарак ва таала жолунда сиздер Кудай жолунда ата энени, үй бүлөнү, бала чакабызды багайын деп ушул алыста жүрөсүздөр. Сөзүмдүн башында жаратканга жалбарып суранарым: Аллахым, бул ажыз, өзүңө күнөөкөр болгон бендени угам деп келген менин бир туугандарымдын жүрөктөрүнө бекем ыйман бергин, адалыңдан рызкы бергин, рызкыларына береке бергин. Бөтөн элде, алыскы жерде жүргөн бир туугандарым, Аллахым, буларды асмандан, жерден келген жаман кырсыктардан, жаман сөздөрдөн, жаман көздөрдөн сактагын. Аллахым, булардын баарына дайым ак жолду көрсөт, ак жолдо жүрүүнү насип эткин, арамды арам көрсөтүп, арамдан алыс кылгын, я раббил аламин. Урматтуу мусулман бир тууган, жараткан Аллах табарак ва таала кереметтүү Куранда өзүнүн барлыгына, бирлигине ыйман келтирген бенделерине кайрып ушундай дейт: Я айюхаллазина аману ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. О Алланын барлыгына, бирлигине ыйман келтирген бенделер, өзүңөр ишенип ыйман келтирген Алладан коркуп, ар бир нафс, ар бир жан эртең акырет үчүн эмне амал кылганыңарга назар таштагыла. Ваттакуллах, Алладан корккула. Инналлаха хабирун бима та'малун. Аллах силердин ар бириңердин кылып жаткан ишиңерден кабардар. Ахзаб сүрөсүндө Аллах таала ыймандууларга кайрылып мындай дейт: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. О Алланын барлыгына, бирлигине ыйман келтирген бенделер, өзүңөр ишенип ыйман келтирген Алладан коркуп, дайым чындык, түз сөздү сүйлөгүлө. Эгер Аллахтан корксоңор, чындыкты сүйлөсөңөр, Аллах күнөөңөрдү кечирет, ишиңерди оңдойт. Ким Алладан корксо, ким Аллага баш ийсе, пайгамбарга баш ийсе, ал эң жогорку жеңишке жетиптир дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, жараткан Аллах табарак ва таала Курани Каримде эң кыска сүрө, төрт аяттан турат: Вал аср, иннал инсана лафи хуср, илля аллазина аману ва амилус салихати ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр. Вал аср, ант ичемин убакытка. Жараткан Аллах табарак ва таала эмне үчүн ант ичүүгө муктаж? Биз бенделер касам ичкен кезде сөзүбүздү, зарыл болгон нерсени бирөөгө ынандыруу үчүн ант ичебиз. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким касам ичсе, бир гана Алланын атына касам ичилет, валлахи, биллахи, таллахи», — деп. Ал эми Аллах таала касам ичкен кезде өзү жараткан эң улуу, баалуу, инсан баасыны билбеген нерселерге Аллах таала ант ичет. Ошолордон бирөөсү вал аср, убакытка ант ичем. Анттан кийин эмне? Аллах касам ичемин дейт убакытка. Убакыт бул сенин өмүрүң, убакыт бул алтынга алмаштыргыч эң баалуу нерсе. Урматтуу мусулман бир тууган, вал аср, ант ичемин убакытка. Ал убакыт эмне? Сени менен менин жашоом. Ал убакыт жылдардан, айлардан, күндөрдөн, сааттардан, секундтардан турган ал убакыт. Аллах таала убакытка ант ичем. Албетте, инсан бул жашоодон уткузат дейт, бул дүйнөдөн банкрот болуп кур кайтат Алланын астына. Илля, бирок Аллах касам ичкен анттан, Аллах касам ичкен зыяндан кутулат ким? Аману, кимде ким Алланын барлыгына, бирлигине, пайгамбардын, хак пайгамбар ыйман келтирсе. Аману, бирок ыйман жеке жетишеби? Аману ва амилус салихат, ыймандан кийин жакшы амалдар, жакшы амалдар. Урматтуу мусулман бир тууган, салих амалдардын башында намаз, орозо, зекет, хаж, ошол эле сыяктуу. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: Иннама буисту ли утаммима макаримал ахлак. Мен пайгамбар болуп жөнөтүлдүм, кереметтүү мүнөз, адеп, ахлакты эң туу чокусуна жеткизүү үчүн дейт. Бүгүн биздин келген негизги себебибиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын туулган айына байланыштуу бул жерде мавлид өткөзүп, Кыргызстан мусулмандарынын диний башкарма өкүлчүлүгүнүн чакыруу менен келдик. Баардыгыбыз пайгамбарды сүйөбүз. Пайгамбар эмне үчүн келиптир? Пайгамбар өзүнүн пайгамбар болуп жөнөтүлгөн максатын пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Албетте, мен жөнөтүлдүм адеп ахлактарды чокусуна жеткизүү үчүн», — деп. Пайгамбарды сүйөсүңөрбү десем, албетте, баарыңар пайгамбарды сүйгөн үчүн келип отурасыңар. Пайгамбардын сүйүктүүлөрү. Пайгамбарды сүйүү тил менен болбойт, амал менен болот. Кандай амал менен? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өмүрүндө эч калп айткан эмес. Сен пайгамбарды сүйсөң, сен да эч качан калп айтпа. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ат-тухру шатрул иман», тазалык имандын бир бөлүгү дейт. Пайгамбарды сүйсөң, сен таза бол. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам иман жөнүндө эмне дейт? Ал иману бидун ва сабуна шуъбатун, алаха калимату ла илаха иллаллах ва аднаха имататул аза анит тарик. Имандын 70тен көп шакчасы бар, бир риваятта 60тан көп шакчасы бар. Имандын эң жогорку даражасы ла илаха иллаллах Мухаммад расул деп келиме келтирип болсо, эң жогорку. Эң төмөнү жолдон адамдарга ыза бере турган, адамдарга зыян боло турган, жийиркенте турган нерсени жолдон четке алып коюу. Урматтуу мусулман бир тууган, биз эгер жолдо бара жаткан кезиңизде бир таштанды, жашаган жериңизде, лифтте, бир жерден адамдарга зыян бере турган мыкты же тикенди же таштандыны алар кезиңизде бисмилля, ла илаха иллаллах деп четке алып койсоңуз, имандын эң жогорку даражасы менен эң төмөнүнү сиз жыйдыңыз. Урматтуу мусулман бир тууган, биз иманга жүргөн кез, иман, исламга даават кылуу, биз мусулманбыз. Бул жерде жүргөн кезде ар бирибиз исламды, иманды реклама кылуучу. Бизди көргөн инсандар исламга баа берет: мусулмандар мындай экен, мусулмандар андай экен, мусулмандар адеп ахлактуу экен, мусулмандар улууду урмат кылат экен, мусулмандар кичүүнү ызат кылат экен, мусулмандар таза болот экен, мусулмандар калп айтпайт экен, мусулман таразыдан алдабайт экен. Баардыгы бул даават. Аллах таала ант ичкен азаптан куткузуудан кутулат кимде ким Алланын баарлыгына иман келтирсе. Иман өзү жетишпейт. Имандуумун деп коюп, жасаган ишиң башка болбосун. Эгер жүрөктө иман болсо, ал жүрөктөгү иманды сиздин кыймыл аракетиңиз, сырттагы ар бир мамилеңиз, адеп ахлакыңыз ошо иманды көрсөтүш керек. Эгер банкада бал болсо, сыртына бал чыгат. Эгер банканын ичинде уксус болсо, сырты да ошондой уксус ачуу болот жана жыты да жаман болот. Урматтуу мусулман бир тууган, жүрөгүбүздө иман болсун. Иман бир гана сөз менен эмес, жасаган ишибизде, мамилебизде, жүрүш турушубузда ар бирибиз. Урматтуу мусулман бир тууган, базарга барсаңыз, базарда соода кылган адам клиенттерди, кардарларды өзүнө тартуу үчүн баардык нерсесин татынакай кылып, кооз кылып, жакшы жагын көрсөтөт. Ошондуктан биз бул жерде жүргөн кезде ар бирибиз ким болбосун сыйлайлы, улууду урмат кылалы, кичүүдү ызат кылалы. Бизди көрүп, адамдар исламга жана кыргызстандыктарга баа берет. Эч качан динибизге жана элибизге тил тийгизбейли. Иман өзү жетишеби? Аллах таалага иман келтирип, жакшы амалдарды жасагандар. Иман менен жакшы амал жетишеби? Иманыңыз бар, Алланын баарлыгына, бирлигине ишенесиз, жакшы амалдарды кыласыз, бирок бул жетишеби? Жок. Үчүнчү шарт: Аллах тааланын ичкен азаптан кутулуу үчүн чындыкты насаат кыласыз. Өзүңүз жүргөн жакшы жолго башкаларды чакырасыз, үгүттөйсүз. Чакыруу бир гана сөз менен эмес, жанагындай мамилеңиз менен, кыймыл аракетиңиз менен. Андан кийин үчөө жетсе, төртүнчү шарты: сабырдуулукту бири бириңе осуят кыласың. Сабырдуулук башыңа кайгы каба жеткен кезден эмес, сабырдуулук күнөөдөн сабырдуулук кылуу. Бирөөдүн акын жебе, жаман жолго барба. Сабырдуулук ибадатта, сабырдуулук башыңа жеткен кыйынчылыкта. Сабырдуулуктун түрлөрү өтө көп. Бекеринен ата бабабыз «Сабыр түбү сары алтын» деген эмес. Урматтуу мусулман бир тууган, кереметтүү Курани Каримде: албетте, Алланын барлыгына, бирлигине иман келтирген деген аят келсе, артынан албетте имандуулар, жакшы амалдарды кылуучу деп 370тен көп жерде келет. Иман менен жакшы амал бири биринен ажырабайт. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир тууган, негизги биз ар бирибиз бул жерде жүргөн кезде кайдан келдик, ким экенибизди унутпайлы. Мен, урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн сиздер менен ушул темада сүйлөшмөкчүмүн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Арбаун ман асабахунна факад жамаа бейна хайрай дунья вал ахира. Кимге Аллах Таала төрт белекти берген болсо, кимге төрт нерсе жеткен болсо, ал бул дүйнөнүн, акыреттин бактылуулугуна жетиптир дейт. Бул дүйнөдө жана акыретте бактылуу болгуңуз келеби? Үч да рецепт бар экен. Аны үчүн бир салават. Саллаллаху алейхи вассалам. Саллаллаху алейхи вассалам. Саллаллаху алейхи вассалам. Ман рузика калбан шакиран. Кимге Аллах шүгүр кыла турган жүрөк берсин. Жүрөгүңүз шүгүр кылат. Аллахтын бергенине шүгүр кыласыз. Биринчиси, экинчиси, ва лисанан закиран. Шүгүр да кылып койбосоң, тилиңиз дайым сөгүнбөстөн, калп айтпастан, жалган сүйлөбөстөн Аллахны зикир кыласыз. Субханаллах, альхамдулилля, Аллаху акбар. Аллахны зикир кылуучу тил берген болсо, шүгүр кылуучу дене, жүрөк берген болсо, андан кийин ва баданан алал балаи сабира, Аллахнын сыноолоруна сабыр кылуучу дене берилген болсо. Денеңиз Аллахнын сыноолоруна сабыр кыла турган болсо, ва заужатан ау зауж ту'ину ала амри динихи ва дуньях. Жубуңуз, өмүр жолдошуңуз бул дүйнө ишине, акырет ишине жардам бере турган жубуңуз, жолдошуңуз болсо, Аллах Таала сизге эки дүйнөнүн бактылуулугун бериптир дейт. Бактылуулук эмне экен? Шүгүр кылган жүрөк, зикир кылган тил, сабыр кылган дене жана акырет ишине жана бул дүйнө ишинде жардамчы болгон жарыңыз болсо. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам күндөрдүн биринде сиздердей жаштарга кайрылып ушундай деди. Бул жерде отурган 90% жаштар. Жаштык бул карылык менен наристеликтин ортосундагы белге жана колго күч толгон, акыл баардык ишти кыла турган кез. Жаштык. Жаштарга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Я ма'шара шабаб, ман истата минкум ал-ба'ата фалятазавваж, фаман лам ястати' фа алейхи бис-савм", ау кама кала саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбар: "О жаштар, кимде ким үйлөнүүгө финансылык жактан, моралдык жактан, физический жактан кудурети болсо, өмүр жолдошуга жакшы турмуш куруп берүүгө, ал үйлөнсүн. Кимдин андай үйлөнүүгө кудурети жетпесе, орозо кармасын, орозо аны күнөөлөрдөн тосуучу калкан", дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, ошондуктан жаштык бул 40 жашка чейин, 40тан кийин жаштык эмес. Кимде ким 40ка кирген болсо, ал 40 жолу жазда жашапты, 40 жолу жайында, 40 жолу кышында, 40 жолу күзүндө. 40ка жашаган адам, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Менин үммөтүм 60 менен 70тин арасында", дейт. 60 жыл жашаган адам эгер күнүгө 8 саат уктай турган болсо, өмүрүнүн үчтөн бирин уйку менен өткөзөт экен, көчөдө, башкада. 40 жашта болсочу. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын тарбиясын алган сахабалар айтат: кимде ким 40ка кирип, 40ка киргенден кийин, 40ка киргенде көңүл бур, кимде ким 40 жашка толуп, анын жакшы амалдары көбөйбөсө, жаман нерселерден тыйылбаса, өзүнү дозокко даярдай берсин дейт. 40ка толгондон кийин жакшы амалдарың көбөйбөсө, жаман нерседен тыйылбасаң, өзүңдү дозокко даярдагын дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, эгер каарыган аксакалдар күнөө кыла турган болсочу, ал өтө жаман нерсе. Аллах Таала хадиси кудуста ушундай дейт экен каарыган адамдарга: "Абди, кабира синнук", о бендем, жашың улгайды, белиң бекчейди, көзүң зайыф болуп, жакшы көрбөй калды, чачтарың агарды, эми менден уялгыла, каарыган бенде, мен сенден уялам, дейт экен. Эгер араңарда чач агарган, сакал агарган болсо, аларга Аллах Таала айтат экен: "Эй бендем, чачың агарды, белиң бекчейди, көзүң чекчейди, эми менден уял, мен сени азап кылуудан уялам", дейт. Ал эми жаштарчы? Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга сиздердей күчкө толгон жаш жигит келип, пайгамбарга айтты: "Я Расулаллах, о Алланын элчиси, мага зына кылууга уруксат бер", деди. Зына никесиз кумарын кандырууду айтат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жанына келип, жигит кимден сурап атат? Менден эмес, муфтиден эмес, пайгамбарга келип: "Я Расулаллах, мага зына кылууга уруксат бер", дейт. Пайгамбардын жанындагы Абу Бакыр, Умар, жакын сахабалардын көзү карегинен чыга тургандай ачууланып: "Эмне деп жатасың, эмнеге сурайсың?" дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, даанышман сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жанагы жигитти жанына чакырат: "Кел, балам, эмне дейсиң, эмнеге уруксат сурап жатасың?" "Я Расулаллах, мага зына кылууга уруксат бер", дейт. "Никесиз кумарыңды кандырууга уруксат бер", дейт. Ислам дини жакшы, мен өзүм зинадан кармай албайм дегендер көп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жанагы жигитти жанына отургузат да айтат: «Атарда ли уммик?» Эй, жигит, зина кылууду кааласаң, сенин энең менен башкалардын никесиз кумарын кандырууду каалайсыңбы дейт. «Ла, я Расулаллах, о Алланын элчиси, каалабайм, энеме бул жолго жол барбайм, бул жолго жол бербеймин». «Атарда ли ухтик?» Эжеңе каалайсыңбы? Сенин эжеңди, сиңдиңди, карындашыңды башкалар никесиз убактылуу пайдаланууду каалайсыңбы дейт. «Я Расулаллах, каалабайм, ата энем сага курмандык болсун, буга эч качан жол бербеймин» дейт. Апа эжеңе каалайсыңбы? Жок. Атаңдын бир туугандары, аммаларыңа каалайсыңбы? Жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошондой эле адамдар да башкалардын кыздарына өзү сен каалабаган сыяктуу, адамдар да кыздарына, эжелерине, карындаштарына каалабайт. Урматтуу мусулман бир тууган, никесиз кумар кандырууга жолго баруудан мурда Кудайдан корккун. Себеп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде мындай дейт: «Ла язни зани хина язни ва хува муъмин». Зина кылган адам, никесиз кумарын кандырганы бар зина кылган адам, зина кылган кезде анын жүрөгүндө иманы жок дейт. Иман сенин жасап жаткан чоң жаман күнөөң үчүн иман чыдабастан булут сыяктуу калкалап асманда көтөрүлүп турат. Өтүп кетсең, имансыз өтөсүң, канчалаган сага эч нерсе бузулбайт. Зина кылган адам зина кылган кезде анын иманы болбойт дейт пайгамбарыбыз саллаллаху. Уурулук кылган бала, уурулук кылган жигит, уурулуктан Кудай сактасын, уурулук кылган кезде анын иманы болбойт. Анын кылган күнөөсүнө иман чыдабастан булут сыяктуу ажырап турат. Имандуудун баласы мусулман арак ичкен кезде, тос айткан кезде, аракты ичип жаткан кезде анын жүрөгүндө иманы болбойт, жүрөгү ажырап турат. Эгер өлсө, имансыз өлүп калат. Арак ичкен кезде иманы болбойт дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, биз мумин момундар, иманыңыз бар. Иман менен арак, иман менен зина, иман менен урлук эч качан бирикпейт экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жана жогоруда хадисте айтты: имандын эң жогорку даражасы ла илаха иллаллах, эң төмөнү жолдон адамдарга ыза бере турган нерсени алып коюу дейт. Кудайыма шүгүр, мына бул жерге намазга келдик. Мисалы, жума күндөрү сырттарда окуйбуз, өзүңүз намаз окуган картон.